Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор, биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Ноокаттын Төөлөс айылдык аймагындагы жайылмадан бүгүнкү чыгарылышта ушул Санжар саяпкерден бир келишкен, айтымына караганда, улагы таамай, атактуу аттын бир таза кандуусу чыгат экен. Сиздерге бир толук маалыматын жеткизүүгө келдик. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Достор, мынакей, бүгүнкү чыгарылыш тууралуу Санжар бир кыскача маалыматын берет. Анда чыгарылышты баштайбыз. Санжар, ассалому алейкум! Ден соолук, иштер жакшыбы, тынчсыңбы? Кел, досум, көрүшүп коелу. Ден соолуктар жакшыбы, тынчсыңбы? Улак сезондо кандай болуп атат? Сезон башталды, а? Жакшы. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу айтып кет анда, кандай аттын маалыматын беребиз? Эми бүгүнкү чыгарылышта ушу Лидер деген атыбыз көп жылдан бери өзүбүздө чабылып келатат. Тааныбаган адам жок, Азия тааныйт мындай айткандачы. А, бул аттыбы, а? Ооба, Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан бүт таанып, баары соода кылып, сатылбайт деп келген атыбыз. Мына, убакыт саат баардык өзү чечет экен, ошого сатабыз деп, мына, сатыкка чыгарып атабыз. Ошондо, Санжар, өзүң айтып калдың, сатылбайт деп жүргөн буга чейин. Анан Сатылбайт деп эмне баары себептен? тааныйт. Толук айтып берейин муну. Алы деген акабыз да ушул жерден. Төлөс айыл өкмөтүнөн Алы деген акабыз ошол көп жылдан бери атасы 95ке кирген, ошол сатылбайт деп келген да, өтө көп соодалар болгон бул атка. Бул атка. Анан насип кошулган экен, мага берди. Мен эми жакын инилери болом, ошентип соодалашып, сүйлөшүп, мага жөндүү кылып берди туурасычы. Анан быйыл бактым, сууттум, даярдадым. Мына, улакка салып атабыз азыр. Эми сууп, өзүнө келип калды да. Ошол азыр эми сатсам деген ниетте, мына, ютубка жүктөп атканыбыз. Ютубка чыгарып атабыз, иншалла. Анан сен дагы айтып кете бер эми, сатып, талаага чыгам дегендей кылдың. Ошондой, өзүм туурасы Россияга кеттим. Ошого атты сатып, үйдө эми караган адам жок, өзүм атка кызыккан өзүм. Ошого баасында жөндөп эле айтабыз, бул канча соода болгонун бүт баары билет бул атчы. Эл билет деген, а? Эл билет. 30 000 доллар сураган, 40 000 долларга чейин. Ошо 95ке кирген атасы өзү айтып берди, 40 000 долларга берген эмеспиз депчи. Убагында, а? Убагында, күчүндө турганда. Күчүндө турганда. Азыр деле күчүндө болсо керек. Азыр деле күчүндө, мына, аты көрүнүп турат го. Көрүнүп турат. Жаш, 6 жашар аттарда дагы мынчалык сын сыпат жок да. Эми анда, Санжар, аттын жашын айтып баштай берели, бир жекеден. Аттын жашыны 10дун үстүндө. 10дун үстүндө. Эми арзан акча эмес. Келген адам тишини көрүп, бар жогун өзү көрүп алганы оң. Азыр мен мындай деп, бул атты мен өзүм жылкыларым тууп же андай мындай болгон эмес. Ошого мен толук билбейм да мунучу. Бул жерде чабылып жүрөт 10 Чабылып жылдан жүрөт. бери, ошол 10 жылдан өттү чабылып ушул жерде жүргөн ат. Быйылкы жылы кандай улак сезонго кирди? Быйылкы жылы, мына, азыр буттары деп эле көрүнүп турат. Быйылкы жылы, мына, суугандан бери салып атабыз. Анан баягы улагын адамдар кичине кичине жыйын, өтө чоң жыйын болсо, келип көргөнү, любой жерде айтса, ошол жерге алып барып көрсөтө алабыз. Көрсөтүп берсе болот, а? Сынап берсе Калганы болот. болсо, өзү салып, өзү чабып, улактын ортосунда, топтун ортосунда турган ат. Анан баягы 100 ат, 50 ат эмес, кандай чоң жыйын болсо, ошончо жакшы. 1000 аттын арасында турат, иншалла. Өтө чоң Жакшы. жыйындарда жарап, ошончо машинага, ошончо төбөгө, ошончо эми таштап жүргөн өтө эле көп да. Бул аттын кыскасы маралары көп. Маралары көп. Алиш палбан деген өзүбүздөгү, мына, Төлөс айыл өкмөтүнүн бир палбаны, ошол чабып жүргөн. Чабып жүргөн. Баары тааныйт. Аттын мындай Палбан да минген. Жалил палбан чабып жүргөн. Манас Ниязов да миниптир, баардыгы минген. А, Манас Ниязов да миниптир. Ооба, ал да минген. Ошол убактында даже айттагылар да сураган экен, эми толугун билбейм. Так. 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 Ошондо бир мындай белгилүү сорунга таштагандарын билесиңби? Белгилүү только Лидер деп коебуз, алды кеттилер бүт баарын ушул салган. Салган убагында, а? Ооба. Жакшы. Аны баардыгы доказать этип тааныган, билбегени жок мунучу. Бою канча чыгып калат, Санжар? Так. Так. Боюн өлчөбөдүм. Бой пас эле, бой бийик эмес. 1,65тин тегереги. 1,65 тегерек чыгып калат, а? Ооба. Бой Жакшы. бийик эмес, мындай эле. Боючу. Бирок өтө бойлуу аттардан жакшы жерде жарап, Жарап берет. өтө баалуу аттардын арасында жарап жүргөн ат. Ошондо үйүргө койсо да болот. Үйүргө коюп, тайлары түшкөн. Мунун тайлары да өтө кымбат. Кымбат чыккан, а? Ооба. Таза кандуу кара байыр, а? Ооба, үйүргө дагы анча мынча бээге кое бербейт. Койгондо дагы ошо достойный, кымбат баалуу бээлерге коюп, ошолордон тайлар түшүп, тайлары деле бар. Кызыккандар алып, тайлары да жетип. Достор, көрсөңүздөр болот лидердин. Эми, достор, сиздерге бир кыскача ушул жер чуркаганын, буроолорун көрсөтөлү анда. Санжар, а, мүнөзү кармаганга жоош. Жоош өтө. Жеп ичи, ден соолугу баары жакшы, а? Жеп ичиши өтө жакшы. Такага туруштары, төрт казыгы тазабы? Жайында көрүп, Баары билип, жакшы. карап ала берет алган. Жакшы, анда аттын бир буроолорун көрсөтүп бер, Санжар. Ушул жерде Манас Ниязов палбан, ошол жайлуу палбандар чабып жүргөн атактуу Лидер кайманатындагы тору ат, туугандар, алдыңыздарда. Быйылкы жылда ушул бир жакшы улакта бир майра кылам деген бир палбандарыңыз болсо, атты алып берип, көрсөтүп чапсаңыздар болот экен. Улагы таамай ат, достор, мынакей, машалла. Айдай бер. Жакшы. Аттын баасы айтылат, достор, Лидердин баасы айтылат, иншалла. Аттын ошондо оозу да орто экен, а? Орто. Орто, а? Көп жумшак болсо да, жанагындай улактын ичинде улак ачканда бир тарса токтоп калат. Кайтпайт деген. Катуу болсо, токтото албайсың ойлогон жериндечи. Орто. Машалла, мына Лидердин Санжар баасын айтат, достор. Санжар, бир бааны келиштирип айтайын, бир эл сурай турган кылып айт. Кезинде чындыгында чоң акчаларга берилбептир. Эми сата турган бааңды айт, канча дейсиң? Баасын азыр 12 000 сурап атам, жакын эле болот. 12 000 доллар? Ооба. 12 000 доллар кеми бар. Айтылганы баасынан кеми болот, а? Кем. Кеми болот, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот экен, достор, мынакей. Онда, Санжар, бүгүнкү чыгарылышты соңуна чыгарабыз. Буюрса, бир жакшы клиенттер келсин, бир палбанды атактуу кыла турган экен, иншалла. Ооба, буюрса. Соодаңар берсин, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.